Куаныштуу жүздөр, дүркүрөгөн кол чабуулар. Бүгүнкү күндүн куаныштуу кабары Кыргызстандын атынан дүйнөлүк көчмөндөр оюндары, мурастардын кайра жаралуусу, маданий көп түрдүүлүктүн салтанаты номинациясында ЮНЕСКОнун материалдык эмес маданий мурастарды сактоо боюнча мыкты тажрыйбалардын тизмесине киргизилиши болду. Бул жөнүндө ЮНЕСКОнун онлайн жыйынында белгилүү болду. Анда маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министри Азамат Жаманкулов онлайн баяндама жасап, ЮНЕСКОга ыраазычылыгын билдирди. Баарыбыз үчүн чоң жаңылык, анткени көптөгөн номинациялар болду. Акыркы мына 2 жылдан бери бардык Кыргызстандагы улуттук федерациялар иштеп, мамлекеттик органдар иштеп, биздин ЮНЕСКОнун өкүлчүлүгү иштеп, бардыгынын жыйынтыгында анан мынакей ушул номинация кирип атат. Бул жерде биз коомдук уюмдарга, мынакей көчмөндөр оюндарын уюштуруп жүргөн секретариатка, этно оюндар организациясына, уюмуна жана башкалардын баардыгына ыраазычылык билдиребиз. Мен ойлойм, бул номинация менен Кыргызстан көчмөндөр оюндарын дүйнөлүк деңгээлде дагы бир жолу мындай бекитип койду десек болот. 13 декабрдан тарта Парижде материалдык эмес маданий мурастарды коргоо боюнча өкмөттөр аралык комитеттин 16 жыйыны өтүүдө. Дүйнөлүк көчмөндөр оюндары мурастардын кайра жаралуусу маданий көп түрдүүлүктүн салтанаты тизмесине Кыргызстан тарабынан берилген биринчи номинация. Сунушту биз мурда эле киргизгенбиз, ушу 2 жыл иштелип келаткан убакытта биз сунушун киргизгенбиз, ушу 2 жыл каралып атып, азыркы мына жылдын жыйынтыгы менен Кудай буйруса ушу Кыргызстанга бир жакшы, азыр сүйүнчү катары бир чоң окуя келип атат болуш керек. Уюм дүйнөлүк көчмөндөр оюндарын маданий мурастарды сактоо боюнча мыкты тажрыйбалардын тизмесине киргизүүнү карай турган муккан кыргызстандыктар жыйынтыгын бирге билүү үчүн өлкөнүн дээрлик бардык аймактарынан чогулушту. Алардын баары улуттук кийимдерди кийип, майрамдык маанай менен келишкен. Кыргыз эли бул кылым карыткан өзүбүздүн каада салтыбыз бар, тарыхыбыз бар, бир улуу, бир өзгөчө, бир сырдуу дагы деп койсом болот, касиеттүү дагы элибиз го. Анан ошол бүгүнкү ушул иш чараны угуп абдан жетин албай абдан сүйүндүм. Ушул азыркы кырдаалдагы бул иш чара абдан жакшы иш чара деп ойлойм. Ушул кыргыз элинин бир чоң идеологиясынын бир чоң түпкүсү да бул. Ошол нерсе кайрадан жаңырып, кайрадан мына мындай чоң иш чара өтүп жатканы бул көптөгөн элибизди бир оюн өзгөртөт. Көчмөндөр ошо үйүнүздөргө кирсе аябай жакшы болмок эле. Бүт кыргыздын кыргыз улуту күтүп жүрөт ошону. Бизге жакшы болмок. Эски унутулган ат чабыш барбы, оймо барбы, бул керме барбы, килем барбы, баардыгы элечектер бар, унутулган кийимдер, буюмдар, кыргыздын улуттук буюм кийимдери кайрадан жаңырат эле да. Дүйнөлүк көчмөндөр оюндары долбоорунун командасы бул күнгө жетип, тизмеге кирүү үчүн 2 жыл даярданган. Алар видеороликтерди, эл аралык стандарттагы репортаждарды тартышкан. Бүгүн Кыргызстандын демилгеси менен бүткүл дүйнөлүк көчмөндөр оюндары адамзаттын маданий мурасын сактоонун эң мыкты тажрыйбасы деп жарыяланды. Канат Жолочиев, Рахат Токторбаев, Пирамида.